Президенттин Баткен болгон иш сапары Аксай, Капчыгай, Меңөрүк жана Достук айылдарындагы үйлөрдү калыбына келтирүү иштери менен таанышуудан башталды. Пайдаланууга берилген үйлөрдүн сапатына көңүл буруп, кожоюндар менен баарлашты. Канча балаң бар? 5 5 5 5 бала менен эсе. Эркек 3 кыз, 3 уул эки. 3 уул эки. Аа, жакшы. Бактылуу болсун. Жакшы, жакшы Аксай айылындагы бул үй 16 сентябрь күнү тажик баскынчылары тарабынан жашоого жараксыз абалга келтирилген. Керектүү буюмдар тонолуп, жаш балдардын оюнчуктары да талкаланган. Президенттин тапшырмасы менен кыска убакытта кайра калыбына келтирилип, үй ээси болгон жаш жубайлар заманбап конушка кайрадан жайгашты. Үйүбүз толугу менен талкаланып, жараксыз абалга болуп калып, анан буздуруп кайрадан мына салдырдык. Бүгүнкү күндө бүттү үйүбүз эми. Эми толук болбосо да анча-мынча минусу бар, калган жери жакшы бүттү. Президентибиз өзү бүгүн биздин үйүбүзгө лично келип, көзү көрүп чыкты, кетти. Ошол жакшы эми, калгандагы анча-мынча эмелерин эртең усталар келип калган краскалар калды, ошо краскаларын бүтүрүп берсе. Жаңы жылга чейин деп сөз берген сөздөрүнө турушту, бүтүрүп беришти бардык шарттар менен. Өзү урматтуу президентибиз Садыр Нуркачыевич өзү келип, үйгө кирип дегендей ысык нандан ооз тийип, анан өзү куттуктап ачылышын жасап кетти. Ал дагы сүйүндүрөт. Бул дагы чоң сыймык деп ойлойм да. Эми ооба, чек ара маселесин чечип беребиз деп айтты. Эми алар деле аракет кылып атат, көрүп турабыз жагдайды. Кудайга шүгүр да. Мамлекет башчысы турак жайлардын курулушунун жүрүшү менен таанышуу учурунда Аксай жана Капчыгай айылдарында 126 турак жайдын курулуш иштери жүрүп жаткандыгы тууралуу маалымат алды. Бардык үйлөрдүн пайдубалын түптөө иштери бүткөрүлүп, 34 үйдүн дубалы, 36 үйдүн чатырын жабуу аяктады. Садыр Жапаров курулуп жаткан үйлөр менен таанышып чыгып, курулуш иштерин сапаттуу жүргүзүүнүн, үйлөргө ыңгайлуу жашоо үчүн зарыл шарттарды түзүүнүн маанилүүлүгүн баса белгиледи. Ошол эле күнү аталган айылдардын жашоочулары менен жолугушкан президент жергиликтүүлөрдүн ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу, айылдардын инфраструктурасын жакшыртуу, өндүрүштүк жана социалдык объектилердин куруу, жаштардын чет өлкөлөрдөгү эмгек миграциясы көйгөйлөрүн чечүү үчүн жумушчу орундарын түзүү боюнча суроолоруна жооп берди. Жумушчу сапарынын эртеси Садыр Жапаров чек ара заставаларынын абалы менен да таанышып, Дөбө айылындагы пилоттук негизде ички жолдордун ташкынаптоо ыкмасы менен курулуп жаткандан кабар алды. Өлкө башчысы тиешелүү сыноодон өтсө, ички жолдор таш төшөө менен куруларын билдирди. Бул жолду биз экспериментальный деп 3 километрге акча бөлүп жасап атабыз да. Көрөлү деп, 1-2 жыл көрөлү. Эгерде жакшы боло турган болсо, перспективасы боло турган болсо, бүт айылдардын, анан жана кичи шаарлардын, райцентрлардын ичин жасап коёюн деп атабыз. Жумушчу сапарынын алкагында мамлекет башчысы Айдыркен Кадамжай унаа жолунун курулушунун жүрүшү менен таанышып, жарандардан дайыма арыз түшүп турган Ноокат Кызыл Кыя автожолунун капиталдык реконструкциялоону баштоону тапшырды. Мындан тышкары президент Садыр Жапаров Кадамжай сурма комбинатынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.